Казакстан менен Кыргызстан чектешили мамлекет болбостон, эки өлкөнүн маданият, тарых бириктирип турат. Андыктан кошуна өлкөдөгү саясий чоң бурулуштар кыргыз коомчулугунда көңүл чордонунда болуп келген. Казакстандагы соңку саясий өзгөрүүлөр Кыргызстанга дагы өз таасирин тийгизбей койбойт. Мындан улам демилгечилер тегерек столду уюштуруп, эки өлкөнүн мындан аркы карым катнашын талкуулады. Кечеле күнү Касым Жомарт Токаев айтты, Казакстанда жакынкы убакта июнда президенттик шайлоо болот деп. Албетте Казакстанда азыр чоң процесстер болуп жатат. Ким президент, ким бийликти башкарат деп. Ал процесстер Кыргызстанга дагы таасири болот. Ушул маалда, ушул ситуацияда Кыргызстан биздин мамлекетибиз Казакстан менен кандай мамиле кылыш керек? Анткени жаңы элита келсе, жаңы президент келсе, Кыргызстанга жаңы мүмкүнчүлүктөр, жаңы кандайдыр багыттар ачылат. Талкууда кыргыз-казак мамилесинин экономика жаатындагы маселелердин күнгөй тескери айтылды. Эки өлкө тең Евразиялык экономикалык биримдиктин курамында болгонуна карабай, соңку соода-саттык маселесинде жаралган кырдаал тууралуу сөз болду. Айрыкча Кыргызстандан барган товарлар Казакстанга кыйынчылык менен киргизилип жатканы айтылды. Бизде тилекке каршы көп сөздөр ушундай саясий декларациялар, жакшы-жакшы кооз-кооз сөздөр менен айтылып, анан иш жүзүнө келгенде жакшы мындай бир негизделбей калат да. Анан сөздөрдү ал бизден кетеби, башка жактардан кетеби? Мисалы, Евразиялык экономикалык союз дегенибиз ортосунда чек ара болбошу керек. А бизде азыр бул Казакстан менен чек арага бар, тажиктер менен чек арасына бар, өзбектер эч кандай айырма жок. Тегерек столдун катышуучулары акыркы учурда кыргыз-казак мамилеси бир аз сууп кеткенин айтышты. Бул бир гана экономикалык жаатта эмес, маданият тармагындагы мамилелер азайганын, боордош эл менен бул тармактагы катышты да чыңдоонун зарылдыгы белгиленди. Баягыл союз убагында жазуучулар союзун айталык. Муктар Авезов деген ушундай немени салтты киргизген да казактардын жазуучулары Кыргызстанга келип, эки элдин жазуучулары чогулуш өткөргөн, кыргыздар тияк барып чогулуш өткөргөн, ушинтип катнашып абдан ысык болчу да. Анан илим изилдөө да ошондой багытта болгон. Муктар Авезовдун өзү Манас эпосун изилдеген киши болгон. Манас жөнүндө эң мыкты макалаларды жазган адам болгон. Кыргыздын маданиятын көтөргөн, дүйнөгө тааныткан өз ушундай иштер менен. 19 мартта Нурсултан Назарбаев бийликтеги ыйгарым укуктарын токтотоорун жарыялап, президенттин милдетин аткарууну ошол кездеги сенаттын төрагасы Токаевке өткөрүп берген. 20 мартта Касым Жомарт Токаев ант берип, мамлекет башчысынын кызматына киришкен. Ал эми сенаттын төрайымы болуп, мурдагы президенттин тунгузу Дарига Назарбаева шайланган. Ал эми Казакстанда президенттик шайлоо 9 июнда өтөрүн, 2 күн мурун президенттин милдетин аткаруучу Касым Жомарт Токаев жарыялады. Кенжебай Сатканалиев, Тилек Асхатбеков, 5-канал.